Ассалам алейкум. Так, туугандар, ассалам алейкум. Жакшы. Туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонго өзүңөр көптөн бери сурап жүргөнсүңөр, япошка, япошка деп. Мына, туугандар, 6 жылдан бери бир колдо жүргөн Toyota Ist келди, туугандар. Мына айтканда, эжебиз айдап жүргөн, Кыргызстанда бир эле владелец, 2003, туугандар, 1.3, белый жемчуг. Мына көрүп атасыңар, апабак жылтырап турат. Так, туугандар, машина азыр технический без вложений экен, мотор, коробка жакшы. Коробкасы полный теппейт, жакшы которот, Android монитор турат, туугандар. Так, мына кичине бияктарын да тартып койсоң, мындай Абдулла ана. Туугандар, кандайсыздар? Ичи салонго өткөндө, туугандар, полный чек-чек турат экен, Android монитор, печка, кондер полный бар экен, коробка теппей, жулкунбайт, туугандар, бүт зыңк да, короче, состояниясыз. Полный электропакет да бар экен, доска, э? Так, мына, туугандар, арткы салонду эле көрсөңүздөр болот, мына арткы салондор деле ухоженный, таза, туугандар, аккуратный, мына айтканда, өтө да көп кыйынчылык көргөн эмес. Так, эми багаж өткөндө, туугандар, бул эмне, досум, бул эмне? Газ бензин да, доске. Газ бензинби боюнча, туугандар, мына бамперинде мондой болгон чийиктер бар экен, бул өтө бирок мелочь, туугандар. В основном, а так багаж, мындай айтканда, крышка багажника тоже анча мынча бар, туугандар. Туугандар, реальный таза Ист издегендер үчүн, силер үчүн, туугандар, келди. Мына, досум, мунун баасы канча болду ушунда? Туугандар, состояние көрүнөт, состояние чындап эле, действительно, мындай айтканча, аябай жакшы абалда. Баасы да өтө кымбат эмес, баасы да реальный чыкты, 550 000. Эч номер калтырабыз, прямой чаласыңар, туугандар. Нурс автосалон кызматтабыз. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум, туугандар, ассалам алейкум. Ассалам алейкум, урматтуу достор. Катуураак, досум, катуураак бүгүн чыгарчы. Туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонго эки машина келди. Мындай айтканда, реальный баалар менен келди, туугандар. Азыр эки машинанын тең полный обзорун көрөсүздөр. Так, досум, мен могу машина жөнүндө бир айтып берчи өзүңдү. Туугандар, Капотун алдың таптаза экен. 07, жылы 2011, туугандар, объемда 1.7, туугандар, инжекторда. Состояние карасаңар, таптаза, идеальный, туугандар. Жылы 2011 экен мунуку, чыгарылган жылы. Так, ички салон өткөндө, туугандар, эва килемчелер салынган, поль ковролиндери таза, туугандар, аккуратный. Рульду карасаң, рульда башкача го, доке. Печкасы как положено иштейт, мафон иштейби, байкеси? Мафон да иштейт, бүт баары как положено, туугандар. Эшиктерди ачылгандар да өтө приятный экен. Машина азыр данный момент, туугандар, без технический вложений. Мындай айтканда, азыр вложениясын силерге көргөзө кетебиз. Силер түздө, туугандар, өзү. Так, ошондой өзү заводской дискалары менен, летний дөңгөлөктөр басылыптыр, фаркоп бар, оформление сразу, туугандар, даң деп эле оформление. Мына, туугандар, мына вложениясы могул порогту мына бөлүп бөлүп, аябай колдон келген жакшы уста жасап коюптур да мунучу. Ошол эле вложениясы бар, болду, а так калганы бар жогу зың. Эшиктерди ачып, больной да булар эшиктер. Жакшысы, мына айтканча, туугандар, 2011, 1.7 инжектор, баасы 160 000 сом болуп атат. Эми экинчи машинаны көрсөтөйлү. Так, туугандар, сразу эле айта кетели, кимге кызык болсо, эки машинанын кайсынысы кызык болсо, туугандар, ээси номерин ылдый жака жазып коебуз, чалып ээси менен сүйлөшө бересиздер, туугандар. Может, обменби же наличкабы, ошондой бир байланыш жолдорун сүйлөшө бересиңер, туугандар. Бул Фиат, туугандар, француз, кызыл. О, жок, бул кызыл эмес экен, бордовый түз экен, туугандар. Ошо төрт дөңгөлөк тең диска дөңгөлөктөрдү. Чыгарылган жылы канча эле мунуку, байкеси? 95. 95, эки куб. 93. Инжекторный мотор беле, э? Эки куб карбюратор. Карбюратор. Карбюратордо да, эки куб карбюратордо. Ичи салон аябай мындай жакшы эле, приятный, туугандар, айрык майрык жерлер жок. Мына панель шанелдер баары жакшы, таза. Анан буну, туугандар, ходовойлор бүт полный запчастьтан, Volkswagen Ventонуку, Гольфтуку полный түшөт, туугандар. Так, арткы салонун көрсөңүздөр болот. Мына арткы салондо эле ковролиндери таза экен, туугандар, өтө деле, мына айтканда, химчистканын кажети деле жок экен, туугандар. Машинаны жуудуруп алып, кичине карап айдап жүрө берсеңер болот, туугандар. Мунун баасы, туугандар, мунуку да оформление бар сразу, мунун баасы 130 000 сом болду, туугандар. А эки берки Жигули менен бул Фиат кимге кызык болсо, ээсинин номерин калтырып коебуз, ээсине чала бересиздер, соодалаша бересиңер, туугандар. Кааласаңыздар, может, обмен жакшы бир варианттарды берсеңиздер, алмашып эле кетиши мүмкүн, туурабы, досум? Ооба, бирок наличка керек деп аткан байкелер. Эми сүйлөшөсүңөр да, чалышып сүйлөшөсүңөр, туугандар. Эч номер жазабыз, Нурс автосалон кызматтабыз. Ассалам алейкум.